Башың гана бүркүт ау, айланган томогосу тагылуу тозоктуу турмуш алубактоолуктан болбой карылуу, тогузу жок кат билген турмушка башым алынуу, туюксуз бирөө чыгат деп топтолгон элде зарыгуу. Ак шумкар гана аскан ау, айланган акылсыз кеби жабылуу, аргымак элде болсо даң арканга буту чалынуу, ал кездең элде сабат жок, азапка башым алынуу, алакайлатпай кат билген андайлар аз табылуу, акыры бизди таанытар асылдан бирөө чыгат деп ашынган элде зарыгуу. Меркечте гана жүсүп ай төрөлгөн, эл үчүн туулган уул болуп, эл коштукка бөлөнгөн, агасы балбай чоңойтуп, акылың ашып көбөйгөн, сабатын жоюп молдодон кутулган көдөн дөдөйдөн, ар түрдүү жомок кеп угуп, атабыз Манас деп угуп, агасына жөлөнгөн. Ой, 6 бир гана жаштан ай түш көргөн, арыкмош гана кызык иш көргөн, ар жерден китеп чогултуп, агасы болуп жардамда алт Манас үчүн изденген, элимди таанытамын деп эрдин кесет иштенген, кайыптан ишин оң кылып карасаң, Кудай күч берген, ар ишкең ар иш бутташып, акылгаң акыл учкашып, арманы Жүсүп ишке ашып, акырын элди таанытты Манасы менен түптөлгөн. Кантейин ажал капканы калтырган кимдиң өз жерден, кайранды колдон учуруп, кан жутуп калды кайрылып караны тоодо ишмерден. Ой, ойронум ганаң атаң айрылып, оң бөйрөгүм зилдеген, султан атаң айрылып, сол бөйрөгүм зилдеген, ажалдын ишиң амал жок, айтканыңа кирбеген, ааламдан адам жок чыгар атагыңды билбеген, жүзү жарык аалымдар жүрбөдүң ата ким менен, кардыкпай айттың Манасты калкыңа жетер үн менен, кайраттуу атам болгочко кадырлуу кыргыз элибиз калпагын тетир кийбеген, калкыңда бир да жан жоктур кадырыңды билбеген, армандуу кылдың элиңди, аттиң аят салып кетип дүйнөдөн. Ой, аргымак канаң элиң ой, булукпас, айтканың эч бир унутпас, калкыңа байлык калтырдың, кадырлайт элиң унутпас, тулпарлардын бир элиң туурга жетип аргыча туруп калбас, тыныкпас, арбагыңа дуб окуйт ар жерлик алаш улутташ, кейиштүү кылдың элиңди, ата кең элең коң улукпаш, кетсең даң ушул дүйнөдөн кебиңдиң элдер унутпас, кетет экен акыры кезегиң келсе туруп бак, болжолдуу мөөнөт тошкондо аттиң ай болтурбайт экен ырысбак. Ой.